Саламатсыңар менин кичинекей досторум. Кандайсыңар? Кече жакшы уктап, бүгүн жакшы окуп, кечеги жомоктун улансын чыдабай күтүп атасыңарбы? Менин тар кылмышыгымда жанды койбойт. Бөбөктөр уктады, эми мага айтып берчи деп кече такыр уктабай койбодубу? Анан мен айттым, эй тар кыл, күтүп тур, эртең чок айтам дедим. Мына достор, анда ошол дербиштин кызы деген кызыктуу жомоктун улантысын айтып берейин. Силер болсо кызыктуу жомокту кунт коюп угуп тургула. Ошентип алар качып келатышты да, нан жапкычка айланды. Анан нанын буша элек, нанын буша элек, эртең келиңиз деди. Мына ушул жерден жомокту токтотуп койдум эле, эми андан ары уланта берейин. Алтыным, мен сенден нан сурап жаткан жокмун. Мен сенден кыз жигит өттүбү? Мына ошону сурап атам дейт. Алтыным, бир аз чыда, бышсын бышсын, анан берем да. Эне, тигил нан жапкыч эч нерсени түшүнбөйт экен, жинди чалыш неме турбайбы деп ойлоп, кайрадан кайрылып жолун ылады. Тандыр менен нан бышыргыч кайрадан адамга айланып качып жөнөштү. Сыйкырчы караса эле кыз жигит баратат. Ошондо ал бак жана багбан, тандыр жана нан жапкыч баары кызынын сыйкыр экенин түшүндү. Эки эсе күч менен тигилерди кууп жөнөдү. Анан кыз караса эле энеси жандарына келип калган экен. Жигитти сыйкырлап көлгө айлантты да, өзү өрдөк болуп көл үстүндө сүзүп калды. Энеси чоң көлдөн өтөр жер таппай, атты ары бери чапкылап, ары бери чуркап, ага түшүүдөн да коркту. Акыры ал артка кайтты. Сыйкырчы апасынын кеткенин көрүп, кайра көлдү жигитке айлантты. Өзү болсо өрдөктөн мурдагы кыз кейпин кийди. Анан экөө кайрадан жолдорун ылашты. Ошентип алар падышанын шаарына жакындашты. Кербен сарайга келгенде жигит кызга айтат: сен мында туруп тургуну, мен сага арап айдатып кийим ала келип анан алып кетемин, макулбу? Анан ал кетет. Кел атса эле баягы дербиш дагы алдынан чыгып кармап алып, жан кишиге туйдурбай хан ордодогу баягы нике түндөгү өз алып кеткен бөлмөгө кайра алып кирип таштап коет. Ал жерде мамык төшөктөр салынуу экен. Бир кыз ал жерде турат. Эмне? Менин көргөн билгенимдин баары түшүнбү деп ойлонот баягы жерден шахзада. Кербен сарайдагы кыз аны күтүп жатып, аябай тажап кетет. Жигит келбейт. Ошондо кыз кайрадан көгүчкөнгө айланып, шахзаданын нике бөлмөсүнүн терезесине учуп келип конуп алат. О алдамчы, мени жолдо калтырып, башка кызга башымды кошкон атыпсың. Хм деген кептер канаттарын күүлөп учуп жоголот. Ошондо падышанын баласы келип, анын көргөн билгени түш эмес, өңүндө болгонун туят. Бөлмөсүнөн чуркап чыгып, кербен сарайга араба кийим алып жетип барып, айердеги кызды хан сарайга шан шөкөт менен алып келет. Жигит биринчи кызды үйүнө жеткирип, өзү болсо дербиштин кызы менен никеге турат. Ошентип алар 40 күн 40 түн тойлошот да, максат муратына жетип бактылуу жашап калышкан экен. Мына достор, дербиштин кызы деген жомок ушундай соңуна чыкты. Уйкуңар келе элек окшойт достор, э? Анда дагы бир жомок айтып берейин. Бул жомоктун аты 3 чалан деп аталат. Тоодо жашаган 3 чалан бири бири менен дос болушуптур. Алар тоодо мал багып жүрүшүп, бир кумураны таап алышат. Ичин карашта толтура алтын бар экен.
Бирок ал кумура аябай сырдуу көрүнүптүр. Ал кумураны колуна алары менен мен сыйкырдуу кумурамын. Менден үч нерсе сурап алсаңар болот. Бирок сынып же жоголуп кетсем тилегиңер орундалбай калат. Мени жоготуп же сындырып албасаңар, 10 жылдан кийин дагы сурасаңар болот, болот, болот дейт. Үч дос уккан кулактарына ишенбей, кечке таң калып карап туруп калышты. Анан чындыгын билүү үчүн өздөрүнүн тилектерин айтышат. Анда биринчиси айтат экен. Мага эмне десем, мени бай кыла турган сандык бер деп тилек айтат. Кумуранын айтканын аткарып заматта алтын сандыкты пайда кылат. Анда экинчиси менин каалаганым деп ойлонуп калат да анан байлык менен кошо түбөлүк жашоону каалаймын. Түшүндүңбү? Байлык анан түбөлүк жашоо дейт. Үчүнчүсү тилеги болсо эки досунун тилегине такыр окшошпойт. Ал мен ичинде абдан көп баалуу китептери бар китепканам болсун каалайт элем деп кыялын айтат. Мына ошентип кумура үчөөнүн тең тилегин орундаткан экен. Анан баягы чавандар бул сыйкырдуу кумураны дагы 10 жылдан кийин кайра каалаган тилектерин суроо үчүн жерге көмүп коюшат. Ошентип биринчи тилек кылган чаван ушунчалык бай, ушунчалык укмуш жашоого жетишет. Анын жашоосу падышалардын жашоосу менен бирдей деңгээлде болот. Ал эми экинчиси болсо каалагандай бай болуп ошол эле учурда канча жыл өтсө дагы такыр карлык келбейт. Ал эми үчүнчү чаван каалаган китепканасында эртеден кечке китеп окуп билимин жогорулатат. Акыры ал өлкөдө өтө таанымал аалым даражасына жетет экен. Мына ошентип арадан 10 жыл билинбей өтүп кетет. Баягы үч дос кайрадан жолугушат дагы алар чогулуп алышып баягы сырдуу кумура көмүлгөн жерге келишет. Биринчи чаван алдыбыздагы 10 жыл бою көмүлгөн кумура менде турсун десе, экинчиси айтат экен: эй, эмне үчүн сеникинде турат? Менде деле турса болот деп аны менен тиреше кетет. Анан алар аябай кумураны талаша кетишет дагы. Алар талашып жатышып колдорунан түшүрүп сындырып алышат. Мына ошентип баарынын тилектери орундалбай калат. Кумура айткандай каалоолору орундалбай кадимки катардагы эле адамдардай болуп калышат. Биринчинин байлыгы, экинчисинин түбөлүк жаштыгы жана үчүнчүсүнүн китепканасы бир заматта көздөн кайым болот. Ал эми жоголбогон бир нерсе калат. Силер билсеңер керек, ал эмне экенине, достор? Албетте, туура. Ал жоголбогон нерсе китептерден алган билим болчу. Мына ошентип үчүнчүсү өзүнүн алган билими менен азыр дагы кайсы бир жерде, кайсы бир элде акылман болуп жашап атыптыр. А тиги экөө болсо кайрадан эле баягыдай таз кейпине келиптир. Мына достор, ошентип бүгүнкү жомок соңуна чыкты. Эми акырын барып жылуу төшөккө жатып тынч уктагыла. Мен силер менен коштошом. Көрүшкөнчө. Бейбилдин.